Пайгамбарыбыз күндөрдүн биринде көчөдө баратса, бир төө чуркап келип дейт, пайгамбардын ошо ийнине башын коюп туруп, көз жаш кылып ыйлады дейт. Ошондо пайгамбарыбыз: «Мунун ээси ким?» – деди. Бирөөсү: «Мен ээси», – десе, «Бери кел», – деп чакырды. Чакырып туруп эмне дейт: «Эй, бул мага арызданып атат. Эмнеге сен муну көп иштетип, аз тамак бересиң? Иштеткениңе жараша тамак бербейсиңби?» – деди. Көрбөйсүңөрбү? Демек, айбан арызданып атат. Ал дагы пайгамбарыбызды пайгамбар деп ыйман келтирип, ишенип, ошого арызданып атат. Карасаңыздар, айбанга мээримдүүлүк кылышты ал пайгамбарыбыз буйруп атат. Пайгамбар өзүнүн хадисинде эмне дейт? «Сен эгерде бир адамды иштетсең, анын териси кургаганча анын акысын бер», – дейт. Мынакей, пайгамбарыбыз ааламдын рахматы үчүн жөнөтүлгөндүгүнө бир далил.